tartışma almanın 5-10 yılda süre bölüş oturan adam. Bizdeki en genç menajer Alık Mezgil'de de Seyit Ali Sultan Murat diye bir kasap. Там барыңыздар азаматсыздар. Среди лучших, да, вот бардыгын ичинен эң жакшылары ушулар топтолуп тур. Биринчиден ушундай жолугушууга жолугушууну уюштурган биздин спонсорубуз Касымеке жаңы же сиздерге терең ыраазычылык билдиребиз. Себеби дегенде сиздердин идеяңыздар сиздер бул өтө действительно өтө хороший идея. Биринчиден да эми мен өзүм жөнүндө айта кете турган болсом, атым Сейдалы, фамилиям Султан Муратов, жашым 23-тө, азыркы учурда şu kampanyada yürüyünün 3,5 yılı başladı. Skoro 4 yıl oldu. Oldukça. Şu emi, ben bu kampanyaya 19 yaşında gelgemin. 19 yaşında ben neosoznanda, özüm bilmeyi durup gelgemin. Ben sebepteyinde, beni bu kampanyaya birinciden bulup, ona özümün sponsorum, Kısmeke, Canlıca, Uşul Ekisi, beni para çakırgan. Ben bu sponsorlar Mayvay Teren razı kıldırım. Sebepteyinde, bu yübülü beni yaşlığıma kırıvay, benim znanyama kırıvay da. Ушундай бир жакшы бир мүмкүнчүлүктү жаштыгымдан мен колума көрсөткөндүк үчүн мен терең ыраазычылык билдирем да. Себеби дегенде бул бардыгынан эң кымбат. Бардыгынан эң кымбат. Бул мен бул нерсени действительно өтө баалаймын. Канчалаган адамдар азыркы учурда өздөрүн жолун таппай кайсы жерде ийгилик жаратсам экен деп аябай потенциальный, аябай таланттуу адамдар жүрөт да. Бирок ошолордун ичинен ушундай чөйрөдө болгонума аябай терең ыраазычылык билдирем. Ошол эми мен бул компанияда ошол 19 жашымда Россиядан учуп келип, анан именно ушул компания менен биринчи жолу өмүрүмдө биринчи жолу День успеха деген Бишкекте семинар болгон, ошол семинарга катышкан. Бул 2016 жылы июль ай болду да, июльда. Анан семинарга катышып чыккандан кийин мага аябай семинар жаккан, жанагы День успеха аябай жаккандан кийин мен чечим чыгардым. Мен бул бизнес кылам дедим, бирок өзүмө ишене албадым. Себеп дегенде мен Касыметлерге ишенген үчүн эле мен чечим чыгардым да, силер жазса болот экен депчи. Убакыттын өтүшү менен мен Ошко келдим. Ошто мен башка бир эки киштер менен алек болуп жүрүп, неосознанно, бирок мен тупо офиске келчүмүн, бирок эч нерсе иш жасабай экен. Эч нерсе иш жасабай, просто офиске келе берчүмүн. Келем, Касымеке маркетинг планын көрөм, жаңы же эле маркетинг планын мастер класстарын көрөм, просто карап коем да, мен ойлоп коем да ичимденчи, ушун менен кантип иш болсун депчи. Баары ишене албайм да. Бирөөдө бир жолу маркетинг планын айтып берет, да, уну угуп коем, унчукпай эле. Уже кийинки раз дагы маркетинг планын көрөт, дагы тоңколом да, айла кайтадан, дагы кайра кайтылат. Кайда кайра кайтылат, кантем акча иштеп табышым мүмкүн, кантем бул жерден рынокко жасаш мүмкүн дейт эле да. Дейт элем. Түшүнбөдүм на самом деле. Бирок мен ошо түшүнбөгөнүм мага аябай жакшы жардам берди действительно. Көп убакыт өттү, бир эки ай, бир эки үч ай өткөндөн кийин как раз ноябрда 2016 жылы семинар болду, бул Казакстан Караганды шаарында. Ошол семинарга 3 күн ачылган семинар болчу, ошол жерге барып, ошол жерден анан мен бул бизнестин масштабын түшүнүп на самом деле ушул компания аябай сонун компания экенин ошол жактан биле алдым. Ошол жактан мен видение алдым, мындайча бир нерсе көрө алдым, что мен бул бизнести если жасай турган болсом 2-3 жылдын ичинде жакшы нерсеге жетишеримди мен точно сездим да ичимденчи. И ошол жактан мен твердый чечим менен чыкканмын и келем все мен кийинки раз уже и ошол моментте как раз семинарга барганда мен Касымеке менен баргам жалгыз, өзүм жалгыз барганмын да. Барсам Касымекенин жанында жүрөм, Касымка каяк басса ошол жака басам мисалы да. И Касымеке менен көп казактар учурашат. Келип алып Касым кандайсың, как приехал депчи мындай. Сурасаң кийин мен аябай мага кызык болду да. Касымеке мен айттым. Я Касымеке сиз кантип таанымал болдуңуз дедим да. Просто. Десем Касымеке айтты. Ну-ка семинарды өткөрүп коймуң, сен таанымал болосуң. Мага ошол аябай мындайча шолчок болду да. Мен себебинде мага действительно Касымекеге кылган казактардын мамилеси аябай жакты да. Ошондон кийин мен айттым. Все, если ошол эле болуп турган болсо мен семинарды калтырбайын дедим. Ошол семинар бүттү, семинар аябай жакты, мотивация менен аябай сонун чыктым дагы. Кийин дальше Кыргызстанга келдим, Ошко келип как сумасшедший иштеп баштадым да. Биз Рамазанга мен досторумду, тааныштарымды, туугандуктарды чакырдым, бул компания вообще келген жок. Бул факт действительно. Анан бирок мен холодный менен основном иштедим. Рамазан астына чыгам, холодный эшикти адамдар алып келдим да. То есть ушинтип отуруп команданы түзүп да, кийинки раз семинар болгондо мен өзүм менен кошулуп жалпысы бир 6 адам менен семинарга чыктым да. 6 адам. То есть биринчи жолу өзүм жалгыз чыктым, кийинки раз уже команда менен чыга баштадым да. А каждый раз команда менен чыкканда мен уже түшүндүм, что семинарга команда менен чыгып баштасаң сенде сөзсүз түрдө команда пайда болот экенин ошол жактан сездим да. Кийинки раз мен действительно семинарга барганда анча мынча кыйынчылык учурлары көп болот эле.
Семинарга мисалы финансы жактан кыйналып калат экен дечи, мага бирок атинем эч кандай мындай семинарга барышыма каршы чыкпайт эле, бирок мен өзүм барат элем дейт элем. Каршыан чыкпайт, акчаан бербейт. Акчаан бербейт да, каршы чыкпайт, еще акчаан дагы бербейт. Бул туура эмес. Себептенде мен Касымбек менен жүргөн үчүн Касымбек менин бардык семейный положениямды да өтө жакшы билет эле. Ошол себептен мен бирок ошондой болсо да мен аябай Касымбекке ишенген үчүн мен семинарга общий пропуск айткан жокмун. Казакстандагы всегда барып отурдум. Ошол семинарга Казакстандагы команда менен барып отуруп, то есть команда пайда болду. Мен эми азыр айткым келет да, көп менин командам айтат мисалы. Кантип сен команда түздүң, кантип команда түздүң деп да. Бир гана секрет бар. Команданы түзүү үчүн өзүң семинарга барышың керек. И не только өзүң эле барбасың, еще команда менен всегда чыккан керек деш экен да. Вот ушул нерсе менен сен хороший бизнес кылсаң болот экен да. Мен мисалы өткөндө дагы бир нерсе айтып коеюн. Мен Казакстанга всегда менеджер болуп учакта барган жокмун бул үчүн. Потому что мен өзүм 19-20 жаштагымда менде действительно чоң акча жок, чтобы Венгрияга барганга да атинем жактан эч кандай поддержка болгон жок. Бирок ошондой болсо дагы мен просто өзүмдүн максатыма карап просто мен дальше баса бердим да өзүмдүн жолумдучу. Убакыттын өтүшү менен менеджер да болдук, ассистент менеджер и менеджер да болдук. Менеджер болгондо как раз ошол менеджерский признание мен Венгрияда, Европада болдум. Ошол жерден мага действительно ошол жерден мен компаниянын форвардын канчалык деңгээлде жакшы экенин мен ошол жерден гана түшүнүп алдым да. То есть себеп дегенде мен ал жерден бир канча национальный улуттагы адамдарды көрдүм. Казактар, кыргыздар да эми орустар жүрдү мисалы Словакия, Чехия, Венгрия, то есть бир канча улуттагы адамдарды көрдүм. Анан еще семинардын действительно чоң адам көп адамдар болгон үчүн ал жерде действительно ключевой фразалар өтө өтө сонун нерселерди мен ошол жактан гана алдым да. Мен ошол жерде Наталья Демидан берсен сөзүн уктум да. Эгер кайсы бир адам семинарга барбаса, значит бул адам ийгиликке даяр эмес деп да просто. Мына ушул адам ушунча катык тийди. Ошондон кийин мен айттым. Мен ийгиликке даярмын, мен семинарга барышым керек. Все. Просто неме кылам да, ошон үчүн мен эми негизги айта турган нерсе бул бизнесте кыйынчылык всегда болот. Мен мисалы өзүм кыйынчылыкты действительно неме кылдым. Бирок ал кыйынчылык ошол кыйынчылыкка туруштук берсе болот экен. Ал туруштукка бере аласың, если сен спонсорлорун всегда болсоң да, всегда бирге болсоң. Эгер сен мисалы өзүң билгенлик менен да сен бул бизнести жасам депсин дей турган болсоң действительно сен анда кыйналасың, потому что бул бизнесте третье лицо деген нерсе аябай жакшы жардам берет экен. Мени мисалы командамдын дагы бир түзүлүшүнө менин спонсорум мына Касымбек Жаңылжы ушул адамдар себеп болду. Мен мисалы 19-20 жашымда мени көп адамдар признавать этпейт эле. Азыр өзүңөр көрдүңөр канчалаган жаштар, канчалаган жаш семейный парлар келип отур, бирок алар менин деңгээлиме карап никогда мен бизнести калды деп эсептебейм. Алар именно менин спонсорум мына Касымбек Жаңылжыларды көрүп отуруп да семинарга Астанага чыгып отуруп Бишкекке барып отуруп, то есть алар именно ушунун негизинде бул бизнести калды да. Эми ошон үчүн достор, каждый адамда кыйынчылык болот, ал уже терпимо. Мен дагы бир нерсени түшүндүм. Адам качан коркот экен, адамда качан сомнение болот экен, качан адамда знание жок болсо именно бул сферада да. Мен именно неосознанно келген үчүн менде көп кыйынчылык болду да. Ошон үчүн бул бизнесте самый главный ошол семинарга калтыра турган нерсе биринчи очередь ошол диск сөзсүз түрдө. Мен бул компанияга келгенге чейин мен асынан кудун көрөт элем. Кудун баягы Тынар Кудун Алифти көрөт элем, мисалы Рахман Разыковду көрөт элем, ошолор андан тышкары баягы Тамашованы көрөт элем, ар бир выпискасын көрөт элем да. Ошол калтырбай чыгышкам, офиске келем, наушникти алып көрүп отурам, бүтүн Касымбек байкапмын, Касымбек экен, Касымбек мен тийбиз мына карап отурмун, бүтүн Касымбек турат, чачып кетип карамда кам башың иштейт деди да. Просточу сен мынаны көрүп отурасың, кантип ойлойсуң, эми ушул сени нормальный бир жашоого жеткиребе деди да. Просточу жаман катык деди прям, жанагы сөзчү прям теш кетти да жанагы жердечи. Все, мен ошондон кийин Касымбек экенин көзүнчө баягы эмне көрбөй турган болдум вообще, жакшы сөрбөй болдум, көрбөй калдым да. Бирок эмне кылдым, еще мен жанагындай диск уга баштадым. Диск укканда действительно кыйналам достор, вот реально кыйналам. Потому что диск деген ал баягы 4 минут алган диск эмес да, 40 минута, жарым саат, 1 саат вообще прям баягындай ону уккан зерип кетесиң да. Тем более мен орусчаны жакшы түшүнбөйм, иши болмаган саасын кайдасың. Бирок өзүн заставлять эттим действительно, өзүн заставлять эттим, уккан керек экен всегда. Ошол нерсе камады. Экинчиден дагы бир нерсе бизнесте китеп. Потому что мен башында китеп окуганда мен основном китептин мына ушу жукалыгына карап окуйт элем да. Канчалык жука болсо ошол ошончолук мындай тезирээк окуп алып кетесиң деген сыяктуу. То есть бул деген нерсени мен оңой жашойт дегем действительно оңой, то есть жука китеп мен оңой болот деген сыяктуу болгон да. А мен немеге Касымбек именно жука китеп барып десем Касымбек бизнес басып бер байка деген жумшак баягы катты иштеп көрдүм да. Жука Роберт Кийосаки ошону берген. Окуу баштадым, аябай скучно болду да, мага вообще жаккан жок, түшүнбөгөнүм үчүн жаккан жок да. Бирок
İçine okudum da, dakika sen cettirgen çok mu acı? Şalbeden kalp gettim. Kiyin anam bugün, yerde ben oski kendim kadar özüm cazmın. Kitapta kara oturup bana, şkola biznesi den kitap var. Mamma, o şey son kitap. Şu kitapta, bilmem ne getir, prastoy cazmın amacı başka mı? Şu kitap bana ayva acıktı da. Şu cazmın imin asiyat oya bizneslerin bir konuşa türlüyorum kurgundan ki. So, dizisiyat mı asiyat oya biznesi çakşıken düşünüp kalın. Bu ikinci. Üçüncü dostlar, o şu seminar. Sevdiğim de o şu blogdar, o şu seminar hakkı biz bu biznesi cazmın. Men aytayın degen esem. Мен Кудай буйруса, мен мына өзүмө еще мына өзүмдү спонсорум Касымбекке жаңылжыйга айтам. Что эл мен вот настолько вот чыдамсыздык мен азыр мына Астанадагы Венгриядагы семинарды күтүп отурам. Эгер мисалы эртең Венгрия деме Астана ачыла турган болсо, как минимум дегенде мен ал жака прям 50 адам менен чыгам деген максатым бар. Вот. Потому что бизге аябай керек болот ат мындай семинар. Ошон үчүн достор, бул бизнес аябай красивый, бул бизнести красивый кылуу үчүн болгону, өзүбүз красивый болушубуз үчүн что биз семинар барыш керек экен. Шонсор. Анан эми башка, мен мисалы башка бул компания келгенгече, жасап атканда деле мен ойлойтун. Ошо Венгрияга, Астанага өзүнчө эле пустая трата, как и акчаны кетириш үчүн эле мен акча иштеп табам да, эми Касымбек дүкөн семинар барыш керек деп башындачы. А мен айтам, эми кече эле семинарга бардым. Азыр дагы акча таптым, дагы семинарга акча кетириш керек экен. То есть мен каждый раз акча табам, семинарга эле кете берем деген сыяктуу вопростор болду да. А бирок аны мен түшүнбөгөнүм үчүн мен инада Касымбекен тоже жаман көрүп да жүрдүм сизчи, потому что мен ошол акчаны мисалы өзүмө иштетсем болот эле, кийим алсам болот эле, же болбосо матинеме, потому что действительно керек да мындайчына. А бирок түшүндүм что семинарга барып отуруп сен чоң акча иштеп табышыңа. Ошон үчүн достор, мен азыркы учурда эми Кызылка шаарында иштеп атам. Кызылка шаарында 2 жылдан бери ошол жакта офис кармап иштедим. Кызылкага барганга чейин мен өзү Окшто иштедим, 1,5 жылдай иштедим. Дальше мен кийин өзгөндө 1 жылдай жүрдүм. Өзгөндө мен бир өзгөндө мен асынан опытка иштедим. Ал жактан көнчө мен өзгөнгө чыккандан кийин мен уже самостоятельно болуп калдым көнчө. Офисте өзүм кармап, өзүм адамдар менен өзүм сүйлөшүп, ушундай учурлар болду, бирок көрсөтүш действительно кыйын экен болсо. Качан спонсордун жанында болбосо, ал кыйын да. Мен азыр Окшто алар аябай завидуюсь деп мындай таң калам что. Прям Окшто биздин спонсор Касымбекке жаңы жылдар аябай жүрөт, ушуну максимально пайдаланып калсак, каждый адамда хороший результат болот. Мен мисалы еще дагы бир нерсе, мен как параллельный группаларганыбызга АКЖ-ге аябай терең аралашып берем, себеп дегенде АКЖ действительно мен башында келгенде көп деле АКЖ-ни тоготуп аткан эмесмин. Бул факт естественно, эмне үчүн дегенде как кыз бала еще менен кийин келди, мен еще семинар барам деген сыяктуу менде эго болчу да. А бул эго деген нерсе өтө жаман нерсе экен. Касымбек всегда мен айтат, бүкөн сен 20 миң сом тапмайсаң, эми ушу эгоңду киргизип жатачаксың. Деме 20 миң сом расходум бар да. Как минимум, чтобы ушел расходом, хотя бы перекрывать этот печенчик, сен вообще еган чырбан, хорошо ли? Потому что, я же на раз лайк пятать, 4 какая-нибудь, бирай, ясать, бирай, ушундай, мендели ухуду, шундай, вот чему нужно. А мне 4 какая-нибудь, ясала сам, блин, шу, джогу на купону тренинг, я подумал. Хорошо, ясала, 4 какая-нибудь, сам, блин, я шу, гайма, я там, я не знаю, я не знаю, Штиркага болом жакшы болуп турат. Ошон үчүн достор, баарыңыздарга ийгилик. Көңүл бурганыңыздарга аябай рахмат. Каждыңыздарга жакшы-жакшы ийгиликтер каалайм. Анан тышкары көп узабай менеджер болуңуздар.